Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Эгер каналыма каттала элек болсоңуздар, катталып, видео жаккан болсо, жакты белгисин басып жана албетте комментарийге өз ой пикириңизди калтырганды унутпаңыздар. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу өзгөчө таланттуу инсан Гүлшайыр Мырзабаева. Жылдын мыктысы, ыйык тил төш белгиси, Кыргыз Республикасынын Аялдар кеңешинин Датка төш белгиси сыйлыктары менен сыйланган Мырзабаева Гүлшайыр Кадыркуловна 1974-жылы 7-декабрда Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Күнгөй Кожоке айылында төрөлгөн. 1982, 1992-жылдары Алтын Казык орто мектебин аяктап, билим жолун Ош мамлекеттик Ниязалы атындагы музыкалык окуу жайынын кыргыз улуттук аспабы факультетинде кыяк аспабы бөлүмүндө уланткан. Музыкалык окуу жайын 1996-жылы ийгиликтүү аяктап, 1996, 2000-жылдары Ноокат райондук атайын музыкалык мектебинде мугалимдик кесипте эмгектенген. 2002-жылы көпчүлүк мигранттарыбыздын катарында Орусияга келген. Ошондон ушул күнгө чейин Орусияда жашап, эмгектенип келет. Учурда Москва шаарында «Сармерден», «Ыр кесе», «Шайыр апалар» долбоорлорун уюштуруп, Москвадагы кыргыз маданий борборун жетектеп келет. Гүлшайыр эжебиз өзгө жерде жашап жаткан болсо да, өз элинин маданиятынын өнүгүшүнө зор салым кошуп келе жаткан мыкты инсандардын бири десек, эч жаңылышпайбыз. Гүлшайыр эженин калеминен жаралган ыр саптарын окуучуларынын аткаруусунда күбө болобуз. Айта кетчү нерсе, кийинки видеомдо Гүлшайыр Мырзабаеванын үч кыл комузда кол ойнотуп, обон созгонун сунуштамакчымын. Сагындым сени, аңкыган жытың гүлдөрүң, сагындым өткөн балалык кезим, күндөрүм. Саамайым сылап, чачымды желпип абасы, санаа ой билбей шаңкылдап турчу үндөрүм. Сагындым тоону, сагындым жапыз адырым, санаар кайт жүрөк ала тоом сезип кадырың. Сабаалап учуп, канатым болсо жетмекмин, сандалып жүрөм талаада, кайсы жазыгым? Сагындым суусун, сагындым булак тамчысын, сагындым чаңын, ылайым баткак балчыгын, саргайып күйүлгөн жалбырак сымал жердеги саар оору кылып саргайтты мени бак кушум. Сагындым чөлүң, сагындым түркүн чөптөрүң, сагындым көлүң, сагындым жериң көпкөнүн, салкын жел уруп бийлеткен терек баштарын, сагындым мөндүр, сагындым жамгыр төккөнүн. Сагындым мөндүр, сагындым жамгыр төккөнүн. Артыңда калсын сыйың. Жалгандуу бул жашоодо жашайлы жаңылышпай, жакшы сөз арнайлычы, жөнү жок таарынышпай, жылуулук аянбайлы, көңүлдө так калбасын. Жүрөгүң согуп турса, жүрбөпсүз сагынышпай, кир сактап жүрөктөргө көңүлдү оорутпайлы. Курушак жалган сөздөр өмүрдү соолутпайбы. Кайгырган жан дүйнөгө гүл азык болсоң гана, күндөрдү түйшүк баскан шам менен толуктайлы. Жалганга өмүр конок, жашообуз өзү жомок, табышмак күндөрү көп, тагдырың түстүү боек. Бирөөгө кордук кылсаң бийикте жүргөнүңдө, бул дүйнө кайтар дүйнө бир күнү теңеп коет. Жаңырган ар бир таңда мээримде бере албайбыз, жолубуз өдө ылдый, насибиңи жеңе албайбыз. Өзгөгө сын такканда агытып тилибизди, өзүбүз такыбадай актанып эмнеге алдайбыз? Күн сайын адам болуу чынында бирок кыйын, колдончу каалаганда өмүрүң эмес буюм. Атак даңк мейли, жыйган дүнүйөң калбаса да айтылып эл ичинде, артыңда калсын сыйың. Атак даңк мейли, жыйган дүнүйөң калбаса да айтылып эл ичинде, артыңда калсын сыйың. Досторум бар, досторум бар, гүл корогон калаамды, досторум бар, жууп турган санаамды, дагы дагы досторум бар, ич күйдү көкүрөктөн козгоп турган жарамды. Досторум бар, алыстаткан арамдан, досторум бар, коргоп турган жамандан, дагы дагы досторум бар, миң түрлүү кыйкым издеп, кынтык тапкан кадамдан. Досторум бар кыйын күндө колдогон, досторум бар жаңылышсам оңдогон, дагы дагы досторум бар кекенип, жакшы сөзүм жамандыкка болжогон. Досторум бар насип кылган дүйнөдөн, досторум бар калыс сөзүн сүйлөгөн, дагы дагы досторум бар текебер, сыртын салып кылганымды сүйбөгөн. Досторум бар жаманымды жашырган, досторум бар жакшылыгым ашырган, дагы дагы досторум бар чиренип, кербезденген сыйын менден качырган. Досторум бар көңүлүмдү гүлдөгөн, досторум бар кол үзбөгөн миңдеген, дагы дагы досторум бар сыр каткан, сыйласам да кадырымды билбеген. Досторум бар достук шертин бузбаган, досторум бар катарынан сызбаган, дагы дагы досторум бар билдирбей жылуу сүйлөп, кан чыгарбай муздаган. Кантсе дагы досторуңдай болобу? Доссуз жашоо көңүлүңө толобу? Амандыкта өмүр сүрүп бактылуу, эх, досторум, жашоодо бар бололу. Шайыра Мурзабаева, «Тур, кыргызым». Тур, кыргызым, тургула, ойгонгула, туңгуюкка кетирди ойлонгула. 30 жылда ишенген кожолоруң орундалбай, иштери ойрон мына. Анык айтсам, айтканым коштогула, араңарга ууруну кошпогула. Улантуучу эрдигин улуулардын урпагына Манастын окшогула. Кеңдириңди кести го кайдыгерлик, кабыргабыз кайышып шайды берди. Ата журту жогоңду тентип тентип, ата баба көрбөгөн жайды көрдүк. Бейиштей жер кудайдан белек беле, берекесин кетирдик, себеп неге? Айкөлөрдүн таштаган аманатын арзан баалап сатпашың керек эле. Туна чөксөң, тургузар кунуң жокпу? Туулган жер турагың, тууруң жокпу? Туңгуюкка тукумуң кеткелерде, тура турган журт үчүн уулуң жокпу? Жигиттери кыргыздын курч эле го, жоо беттесе кайраттуу турчу эле го. Жанып кетчү жарыгы өчөрүндө, жанын азык эл үчүн кылчу эле го. Бөтөн элде кулдукка көнүп бүттүк, бөйрөк боордон айрылдык, өлүп бүттүк. Келемиштер кемитип ырыскыңды, керегине кылды го көнүмүштүк. Океандын бүтөр жээги болот, ойрондуктун артында кеги болот. Саралдым деп саргая күткөн менен, сабырдын да аягы, чеги болот. Саралтын деп саргая күткөн менен, сабырдын да аягы, чеги болот.